2001ден бери орун басар болуп иштейсизби? Жок, бир жыл болду. Ага чейин эмне болуп иштедиңиз? Мен инспектор. Инспектор. 2001ден бери ушул жерде иштейсизби? Ортодо кеткенмин 3 жыл. Что-то мен сизди карап эле уже подозрение кыла баштадым. Менин көзүм эме да, мындай сразу выявляем. Иә. Сиз капа болбосоңуз, бир сыйра ишиңизди текшертип койбоюнбу? Уруксат бересизби? А? 2001ден бери иштеген анча иштериңизди текшертип койсом макулбу? 25 жылдан бери иштеп атыпсыз. А? Эгерде мыйзам бузуулар табылса, камалып калсаңыз, капа болбойсузбу? Кудай сактасын. Жок, айтам, Кудай сактасын, капа болбойсузбу? Өзүңүзгө ишеничтесизби? А? Райотдел начальник. Понял, да? Все деятельность проверить. Так. Какие решения он принимал, какие выделенных земельных участках, какие у него подписи имеются, законные или незаконные. Бүт баарын текшерип, мага отдельный доклад бересиз. Потом я приму решение. Макулбу? Мындан ары дагы мыйзамды бузбай иштеңиз. Жер бөлүү боюнча эң көп мыйзам бузуулуктар ушу Ысык Көл районунда. Эң көп мыйзам бузуулуктар. Мен айтып атпаймынбы? Биздин сотрудник, ушул жерде иштеп кеткен сотрудник. Кийин Караколго барып иштептир. Ал сотрудник каерге барса деле бир кафе, бир самсыкана курат экен. Бир кафе, бир самсыкана курат экен. Каерге барса дагычы. Ушунусунан чукулап отуруп, мен кечээ таап алдым, мына ушу Чолпон Атанын тегерегинде 28 гектар жерди өзүнө алып коюптур. Ошолордун арасында бул дагы бардыр, кол коюп берген жердин арасында. Макулбу? Ошон үчүн этият болуңуз. Жерди этиятка кылалы. Биз канчалаган жерлерди кайтарып берип атабыз мамлекеткечи. Кайтарып берген жерлерди айыл өкмөтү башчылары. А бизде.